Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарында резиденцияда жайгашкан мына ушундай Аманат Резиденс аталышындагы жаңы домдон, болгондо дагы үчүнчү этаждан сатыла турган бир бөлмөлүү ПСО квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Дареги Ош шаары, резиденция, стройкомпания Аманат Сити. Домдун аталышы дагы окшогон эле окшош, Аманат Резиденс деп коет. Мына, мына блокто үчүнчү этажда бир бөлмөлүү квартирабыз сатыкка чыгып атат. Менимче, дарегин түшүндүңүздөр. Резиденцияга келесиздер, ушу Аманат Сити курган домдун алдына кирип келе бересиздер. Вообще сонун жерде жайгашкан ушул блок. Шаардын номер один району деп дагы койсо болот бул жерде. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган квартиранын алдына дагы ушинтип атып келип калдым. Байкаңыздарчы, домдун алды өтө кенен. Бул жер, домдун алды өзүнчө эле парк да, парк. Бул жерчи өтө чоң да, вообще бир чоң да. Сатылуучу квартирабыз могул блокто 15-подъезд болуп калат экен, үчүнчү этажда. Ушул блокто үчүнчү этажда, нар жакты карайт. Айтайын дегеним, күнгөй бет. Бир бөлмөлүү квартира, 50,5 квадрат метр, ремонтко берилген. Анан азыр бул жакта ээсинин суранычы боюнча, эми ачкычын унутуп калганбы, сырттан эле тартып коюп атат. Кийин ээсине чалсаңыздар, WhatsAppтан жазсаңыздар, келип эшиктерин ачып, көргөзүп, информацияны сиздерге берет. Телефондо бүтө турган иш эмес. Бир бөлмөлүү квартиралар семечкадай кетет, билесиздер. Тем более бир бөлмөлүү квартира үчүнчү этажда жайгашкан. Үчүнчү этаж, алып каалагандай ремонт кыласыздар. Ушул блок үчүнчү этаж, нар жакты карайт, күнгөй бет, 50,5 квадрат метр. Ар бир квадрат метри 1230 доллардан бааланды и кеми бар, түшүрүп берет. Айткан баасында сатпайт, сүйлөшүп соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик! Келесиздер, ремонтту баштайсыздар. Уже күн деле жылып калды и түшүрүп берет. Достор, аракетти кылыңыздар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер ошончо азырчы, ошончо азыр. Локациясы дагы жакшы бул жер. Мындай резиденция дегенде уже түшүнө бергиле да, мындай резиденция сонун жер да. Ээсинин номерин жаздым. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.